Саламатсыздар Азаттыктын көрөрмандары жана угармандары. Бүгүнкү биздин конок Кыргызстандын мурдагы премьер-министри, коомдук саясий ишмер Жантөрө Сатыбалдиев. Жантөрө мырза, студиябызга кош келдиңиз. Чоң рахмат. Кыргызстандагы эң ири саясий окуя президенттик шайлоонун алдында турабыз. Анан азыркы өлкөдө кырдаалдан баштайлы. Мына акыркы 2 күндөн бери кыргыз казак чек арасында көзөмөл күчөтүлүп, элдин ары бери өткөнүнө тоскоолдук жаралууда. Муну казак тарап атайын операциянын жүрүп жаткандыгы менен түшүндүргөнү менен ушу саясий чөйрөдө президент Алмазбек Атамбаевдин өткөн аптадагы Казакстандын жетекчилигинин дарегине эмоционалдуу билдирүүсү себеп болду деп айтып жатышат. Сиз кандай ойдосуз? Чындыгында эле ушундай кырдаалдын жаралышына эмне себеп болду? Бакыт мырза, бул бүгүнкү кырдаал өтө оор кырдаал деп айтсам, мен угуучулар, радио угуучулар да, телекөрүүчүлөр да мени туура түшүнөт деп ойлойм. Баардык элде бул коопсуздоо бар. Себеби казак менен кыргызды Кудай эле ажыратпаса, андан башка эч ким ажырата турган эл эмес. Бир тууган эл. Анан чек арада өтүү кыйынчылык түзүлүшү бул биз азыр Евразиатский экономический союздун дагы бажы биримдигинин дагы мээрине туура келбейт. Бирок ар бир эми биздин президентке мен баа берейин деген киши эмесмин, ага эл, калың эл баа берет. Ар бир сөз айтыларда бул өтө ойлонуп айтыла турган сөздөр болуш керек деп ойлойм. Бунун баарын алып келген бул шайлоону шайтан оюндары болду деп мен өзүм жеке пикирим бар. Ал коомчулук кандай деп айтып атат, аны мен билбейм. Бирок азыркы акыбал оорлошконго бул шайлоо процессинин чоң салымы бар. Азыркы өтүп аткан шайлоодогудай үгүттөө, мактоо, кара пиар эгемендүү 27 жылдагы болуп өткөн шайлоолордун биринде да мындай деңгээлге жеткен эмес. Менин жеке пикиримче, мына шайлоо кодекси деген мыйзамыбыз бар, чоң мыйзам бар. Ошол бүгүнкү күндүн талабына жооп бербей калды. Себеби биринчиден жана кандидаттын фондунун жогорку деңгээлинин алынып салынышы бул туура эмес. Чектин алынып салынышы. Чек алынып салынышы. Бул деген биз баардык элге жеткиликтүү болуш үчүн байлар гана, акчалуулар гана бийликке келет. Депутаттыкка дагы, жергиликтүү бийликке дагы, жогорку кеңешке дагы, президентке дагы только байлуу акчасы, колунда акчасы барлар гана келет деген жыйынтыкка келип отурабыз да. Андан бул биринчи эмеси да, кемчилиги. Экинчи кемчилиги бир ай үгүткө койгон бул өтө эле аз экен. Биз формаларын сөзсүз түрдө өзгөртүш керек. Мамлекет шайлоону өткөрүүн толук мамлекет өзүнүн каражатын албаса биз жаман жолду тандап алганыбыз көрүнүп калды. Мына жергиликтүү кеңештерге дагы байлар менен жана уголовный мирдин өкүлдөрү келип калды деген фактылар бул бизди баардыгыбызды коркунучка алып келиш керек. Жогорку кеңеш дагы бүгүн борбордук шайлоо комиссиялары дагы, территориалдык шайлоо комиссиялары дагы өз функцияларын аткарган жок. Ошон үчүн коркунуч туулуп атат. Мына сиз азыркы түзүлгөн кырдаалды ошо шайлоо өнөктүгү менен байланышта карап атпайсызбы? Мунун бир жыйынтыгы катары баалап жатасыз да. Казак кыргыз чек арасындагы абалдычы. Эми кандай болгон күндө дагы кырдаал түзүлдү? Коомдук саясий абалга дагы өзүнүн таасирин тийгизчүдөй болуп турат. Шайлоо алдындагы бир кайсы бир чыңалууну. Бүгүн чек арадагы түзүлгөн маселени өкмөт баардык башка шашылыш жумуштарын токтотуп, муну сөзсүз түрдө чечиш керек. Тез аранын ичинде бүгүн эртең чечиш керек. Бул деген ар бир кандай жаман жакка алып кетиши мүмкүн. Ошол жерде суткалап өтпөй аткан апаларды көрсөтүп атат, энелерди көрсөтүп атат, давлениясы көтөрүлгөн предпринимательдерди көрсөтүп атат, жүктөрүбүз эртең эмне болот, жетпей калса, убагында жетпей калса менин контракттарым бузулат. Алар эмне болуп калыш үчүн
болуп калабыз деген суроолор бар. Ошон үчүн сөз түрдө өкмөт бардык шашылыш жумуштар. Эми өкмөттө жумуш өтө көп. Бул жумушту безлагательно бүгүн эртең чечиш керек. Бардык маселелерди аткарып алыш. Азыркы кырдаалда чечүүгө мүмкүнчүлүк болуп жатабы? Маселен, казак тарап менен дагы президентине чейин жолугушуулар болуп, бирок кандай деңгээлде төгүндөөлөр болуп жатат да? Сиздин пикириңизде эмне кылуу керек эле тажрыйба болуп? Өкмөт аралык комиссар. Ошону тез арада чогултуш керек. Премьер-министр, биздин премьер-министр өзүнүн коллегасы менен телефондон же болбосо ошо Курдайга чакырабы, же Бишкекке чакырабы, же өзү учуп барабы, бул маселени тез арада чечиш керек. Болгон кандай маселелер болсо да сүйлөшүү жолу менен чечилиш керек. Биз деген Евразиялык союзда турабыз. Бул союздун шарттарына туура келбеген факт болуп атат. Биз военный блокто чогуу турабыз. Ал жерде дагы кандай болот? Ошон үчүн бул тиги жагы айтып атат, бул техникалык бир себептер менен болуп атат. А биз жактагы жарандар, саясатчылар совсем башка жакка. Ошон үчүн муну тез аранын арасында чечиш керек да. Ошон үчүн компетенттүү органдар бул ишти самотекке койбош керек, тез арада чечиш керек. Башка маселе болбош керек. Башка маселелер бүгүн болбосо эртең чечилет, күтүп турат. Муну чечишибиз керек. Себеби биз эми кээ бирки саясатчылар мени күнөөлөшү мүмкүн. Биздин экономикалык өсүшүбүз Казакстан аркылуу Россияга, андан ары Европага кете турган жол аба жолу дагы, темир жолу дагы, кара жолу дагы ушул жерде. Ошон үчүн бул маселени тез арада чечиш керек. Бирок ошол учурда ошол кырдаалдын жаралышына президент өзү эмоционалдуу себептер менен эмоционалдуу билдирүүлөр менен себепкер болду, бир аз сабырдуу болсо болмок деп айтып жатышпайбы? Бул жерде президенттин ролу кандай болууда? Болушу керек. Мен билген отношенияда Нурсултан Абишевич менен Алмаз Шаршеевичтин ортосундагы сүйлөшүүлөр, жолугушуулар ушунчалык ысык, ушунчалык бири бирин түшүнүү менен жүрүлгөн эмелерге мен күбө болгонмун. Лично өзүм. Эмне болуп кеткени мага белгисиз. Бул жагынан эл башы болуш өтө оор. Ошол бардык жүктү моюнга алып көтөргөн киши гана эл башы болот. Ошон үчүн бул маселеде тез арада точка коюлуш керек да. Мына сиз айтып өтпөдүңүзбү? Бардыгы ошо шайлоо менен байланыштуу, анан шайлоонун жыйынтыгы деген дагы нерсе турат. Мына эки күндөн кийин шайлоо өтөт. Кандай кимдин утары, кандай жыйынтык болору али белгисиз. Бирок сиз айтып атасыз, азыркы шайлоо мыйзамы менен аймактык участкалык шайлоо комиссиялары өзүнүн мындай милдеттерин толугу менен аткара албай жатат. Аткарса дагы жанагыдай терс тараптар болууда депчи. Анан бул шайлоонун жыйынтыгына өзүнүн таасирин тийгизбейби сиздин бааңыз боюнча? Сөз тийгизет. Себеби күмөн саналуулар көбөйүп баратат. Борбордук шайлоо комиссия өзүнүн мыйзам боюнча жүктөлгөн функцияларды аткарбагандан коомдук уюмдар пайда болуп атат. Кече эле жакында бир айга жете элек убакытта биздин аксакалдарыбыз, мамлекетти башкарган аксакалдар таза шайлоо деген коом түздү. Бул акыйкат шайлоо. Акыйкат шайлоо деген коом түздү. Бул деген борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн функциясын так аткара албагандыктан жогорку кеңеш бүгүн болуп аткан кырдаалга баа бере албагандан айласыдан пайда болгон коом деп ойлойм. Демилгени колго алып атышат. Демилгени колго алып, биз дагы иштедик элек. Биз дагы ушундайларды өткөрдүк элек. Биздин сөзүбүз дагы угуп койгула деген муктаждык пайда болот. Бул деген жыйынтыгын чыгарууда дагы күмөн санаа пайда болот. Мына кара пиар деген бул Кыргызстанда азыркы бүгүнкү шайлоодо ушундай деңгээлге жетти. Аны карапайым эл эмес мен түшүнбөй калдым. Мына эми шайлоонун ошол үгүт өнөктүгүнүн жүрүшүндө талапкерлердин ортосунда жанагы кайым айтышуулар болуп атпайбы? Компроматтык мындай бир кагылышуулар дагы болуп атат десек болот. Алардын жүрүшүндө маселен башка талапкерлер ошо бийликтин талапкери административдик ресурсту колдонуп жатат десе, бийлик тарап жетекчилер баш болуп ошол добуштарды сатып алуу аракети аябай жүрүп жатат деп белгилеп жатат да, сиз деле эми эл аралап жүрөсүз да.
Жалпысынан сиз айтып атасыз, албетте абдан кемчилик көп болуп атат депчи. Кандай баалап жатасыз? Мен жеке пикиримде эки жагында тең бар да. Эки жагында тең. Бир жактуу болбойт. Эки адам урушса эч качан бир жагы эле күнөөлүү болбойт. Бул жагынан ойлойм, муну калыс баа бериш керек. Калыс баа берилмесе бул мындан ары да улана бериши мүмкүн. Бизди мына 2005-2010 жылкы революциялардын бардыгы шайлоонун жыйынтыгынан пайда болгон революциялар. Ошолордун баарын эске алып бизди мына соңку тарыхыбызда 15 жылдын тегерегинде болгон тарыхты эске алып жыйынтык чыгарыш керек. Борбордук шайлоо комиссиядагы, жогорку кеңеш дагы, өкмөт дагы, президент. Демек сиз ушу дал ушундай кырдаалда шайлоонун жыйынтыгын ошол катышкан талапкерлердин мындай тааныбай коюу ыктымалдуулугу да бар деген пикирдесизби? Жеңилген талапкерлердин. Эми жеңилгенде дагы орустар айтты го, надо проигрывать достойно дейт. Бирок ошондой күмөн саноо менде пайда болуп атат. Күмөн саноо пайда болуп атат. Себеби мен жеңем деп бирөө айтып атат, жок мен жеңем деп айтат. Ошон үчүн менде бул жагынан күмөн саноо бар. Президенттик шайлоону саясий элитадагы, коомчулуктагы, дүйнөлүк коомчулуктагы өтө мындай күтүп жатпады эле. Себеби Кыргызстанда учурдагы президент катышпаган, деги эле Орто Азияда алгачкы мындай прецеденттик шайлоо болот депчи. Анан ушул шайлоодо мындай саясий маданият канчалык сакталып атат, бийликтин тынч, ыраттуу өткөрүүгө кызыктарлыгы анча болбой калдыбы? Техникалык бардык шарттар түзүлдү. Мына иштеп аткан премьер-министр өзүнүн ордун таштап бирдей эмеде жүрөм деп укуктарга туура багыттарды берди. А реалдуу түрдө кандай болуп атат, аны эл көрүп атат, аны баа берип атат. Ошон үчүн бул жерде мунун точка кое турганы мен ошол көп жыл мамлекетте жетекчи катары иштеген катары жетекчиликтер точка коюш керек. Антпесе күмөн саноолор бүгүн апогейине жетти деп ойлойм. Мына сиз биздин буга чейинки маектерде ошол шайлоону тынч, таза өткөрүүдө президенттин ролун өтө белгиледиңиз эле. Учурда президент Алмазбек Атамбаевдин буга чейинки 6 жылда кылган иши бир тең, анан шайлоону таза өткөрсө ал бир тең болот депчи. Анан өзүнүн ролун канчалык деңгээлде ошол таза өткөрүүгө? Мен бүгүн дагы ошол сөз менен кайтпайм. Бүгүн дагы президенттин мүмкүнчүлүгү бар. Бүгүн да. Эки күн калганда. Эки күн калганда дагы ал кишиде мүмкүнчүлүк бар деп мен ишенем. Алмаз Шаршенович Кыргызстандын соңку тарыхында жаңыртууга көп салымын кошту. Ошонун бири эртеңки боло турган таза шайлоого дагы өзүнүн ролун аткарат деп мен ишенем. Эми шайлоо темасынан мындай бир аз алыстап, учурдагы экономикадагы абалга келсек, мына сиздин өкмөттүн, сиз башкарган өкмөттүн негизги иштеринин бири Кумтөр долбоорунун айланасындагы сүйлөшүүлөргө байланыштуу болбоду беле? Мына жаңыдан келген өкмөт Кумтөр менен Центра Голд менен Кумтөрдүн айланасындагы жаңы экологиялык келишимге кол койду. Муну өкмөт ошо Кыргызстандын кызыкчылыгы корголду деген таризде берип жатат. Бирок ошол учурда айрым эксперттер, саясий ишмерлер айтып атат, Кыргызстан колундагы эң негизги мындай таасир берүүчү рычагды алдырды. Эми эл аралык сотторго кайрылууга мүмкүнчүлүк болбойт деп. Сиз жаңы келишимди кандай бааладыңыз? Бул жаңы келишим эмес биринчиден. 14-жылы 13-жылдын аягында кыргыз өкмөтү менен Centera Gold Company, Centera компаниясы келишимге кол койгонбуз. Ошол жерде экологиялык маселе ошол келишим бул 5 чоң блоктон турат. Ошонун бир гана бөлүгү. Бир гана бөлүгү. Бирок сиз айткандай эң козырной карта дегендей бөлүгү да. Ошону
аны отдельно бир контекстте тиги келишимден алып чыгыз, кыргыз өкмөтүнүн мындан ары сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү өтө оор болуп калышы мүмкүн. Ал жердеги маселелер баарда жанагы экологический төлөмдөрдүн көбөйтүшү 3 миллионго жеткирүү, рекультационный фондду түзүү, жанагы управленияга 4-5 кишини киргизүү, жумушчулардын процентин катташын баардыгы ошол келишимде бул айтылган. Мен өткөн сизде бир интервью бергенде мен ошол документтерди мен сизге көрсөткөм. Даже бүгүн да ал документти бүгүнкү күнгө дейин эч ким ал келишимди жокко чыгарган жок, бирок аткаруу жагын аткарбай келатат. Андан бери мына 4 жыл өттү. Мен дагы эфирден пайдаланып айтпайын. Кимдин пайдасына чечилгенин бул эми тарых баа бере турган болуп калды окшойт. Шашылышка улануу чечим болуп калды деп ойлойсузбу? Жок, мен шашылыш эмес. Булар бөлүп алып 14-чү жылдан бери эч ким сүйлөшүүлөр жүргүзгөн жок. Бизнес эч качан өкмөт качан чечим кабыл алат экен деп күтпөйт. 14-чү жылдан мына 17-чү жылга 3 жыл өттү. Ортодо иштеген 3 премьер-министр бул маселени чечкен жок. Ошолордун баарын сүйлөшүүлөрдү улантып жүргүзө бериш керек болчу. А экологиялык претензияны биздин соттор биздин пайдабызга четти дагы. Центр айтты, жок, биз муну аткарбайбыз, биз международный сотко кайрылабыз деп. Анан убакыттын аздыгына келгенде бул компромисстүү вариантка келдиби деп ойлойм. Мен баардык деталдарын билбейм. Эми менде болгон ачык маалыматтарда билгеним ошол болду да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жагында өкмөт өзүнүн колундагы чоң казырма картаны алдырбайт. Андан башка дагы мына Кумтөрдөн башка дагы акыркы учурда эң көп талкууланган жогорку нарын гестар каскадына байланыштуу орусиялык Русгидро компаниясы менен келишим бир тараптуу жокко чыгарылгандан кийин чехиялык Лиглас аттуу компания менен дагы келишим түзүлүп ал дагы орундабай калбадыбы? Бул жерде ошол бийликтин бийликти сындагандар өкмөттүн мындай компетенттүүлүгүнө доо кетти, алардын иштин көзүн таба албагандыгы үчүн ушундай кырдаал жаралды деп айтып жатат да. Бул боюнча сиз пикириңизди билдире элексиз. Сиз кандай ойдосуз? Чындыгында эле ушул Лиглас менен болгон окуя эмнеден кабар берет? Бакыт, мен ким айткан экен билбейм, улуу аалымдардын бири айткан сөзү бар да, бийликте жалаң карылар болсо бул трагедия дейт. Азыр эми бийликке жалаң жаштар келди. Муну ошол эле аалым айтат, бул жаштар бийликке келсе бул комедия дейт. Ошон үчүн гармония болуш үчүн бийликте мурунку тарыхты билген и анан азыркы жаштар дагы болсо бул гармония болот эле да. Биздин балдар жаштык кылып коюп атабы, кээде шашылып популисттик мааниде болгон инвест проектлерге алданып калган фактыларыбыз бизде талай жолу болду да, биздин башыбыздан өттү. Кумтөрдүн биринчи келишими 93-чү жылы түзүлгөндөн жыйынтык чыгарышыбыз керек эле, шашпашыбыз керек эле. Ошол эле Верхний Нарынский каскадты келишимди бузууга шашпай башка жолдорун издесек болот эле. А Лигласты алып атканда толук кандуу изилдеш керек эле. Ошол убакта эле бул неправительственный организациянын өкүлдөрү айта баштады, бул Лиглас деген компания жок экен. Ошондо эле бул эмне деген компания келип атат, муну изилдейли деп токтотуп туруп келишимге кол коердон мурун изилдеп чыгып туруп анан баа берсе жакшы болот эле да. Мына президентти дагы неудобный положенияга коюп койдук. Анан бир эле күндө кайра эле Лиглас менен келишимди буздук деп айтты. Ал келишим бүгүнкү күнгө дейин бузула элек экен, мына кечээ бузулду деп официалдуу берип атат. Эми бул жерде ушул менин коллегаларыма мен совет берейин дегенден алысмын. Бирок ар бир маселеде баардык тармактарын изилдеп чыкканга бүгүн мүмкүнчүлүк толук бар. Шашпай чечим кабыл алыш керек. Шашпай. Да айтып атат, бизге экономикалык бир да зыян тийген жок. А биздин политический имиджибиз эмне болду? Эмне деген гана сөздөр жазылган жок. Эмне деген сөздөр дагы айтылат?
бизнес дайыма ынтызар пайда табыш үчүн. А мамлекеттик органдар аны көзөмөлгө алыш керек сөзсүз. Дал ушундай эле абал Альфа Телеком мамлекеттик ишканасынын айланасында турат. Простонародьодо Мегаком деп айтылат. Мегакомдун айланасында мына түз сатууга чыгарып инвестор табылгандыгын айтып жатышат, бирок келишим түзүлө элек. Мына ушундай эмнелерди эске алуу керек. Мисалы, ал анын ошо инвестордун айланасында дагы абдан көп сөздөр жүрөт. Эми деги эле сатуу чечими канчалык деңгээлде туура болду? Бакыт, эми сен ойлобойм, Жантөрө Жолдошов бүгүн баарын эле критикалап атат деп. Госфонд имуществонун төрагасынын берген жообунда күлкү келе турган гана эме турат да. Мен интернеттен алып, анан ошонун жыйынтыгында бизге потенциалдуу алуучу пайда болду деп коомчулукка жеткирип атат. Бул эмне деген жоопкерсиздик? Бул жөнүндө сөз түрдө жооп бериш керек. Өкмөт муну изилдеш керек. Бул Мегаком бир Катардагы эле кичинекей ишкана эмес бул. Кумтөрдөн кийин эң бир чоң налогоплательщик. Анын ичинде биздин коопсуздугубуз турат эң биринчи очередьте. Андан пайда таап аткандар бар, иштеп аткан кишилер бар. Алардын тагдыры эмне болот? Анан эч кандай аты жок, заты жок эле бир киши мен сатып алам, анын болгон эмесинде расчетный счетунда мынча акчасы бар деген ошого бизге потенциальный покупатель пайда болду деген вот жанагы айткан мен айткан комедиялардын бир часы болуп атат. Эми кандай болгон күндө дагы мына реалдуулукту көрүп атабыз, өлкөдөгү саясий кырдаалды көрүп атабыз. Мына ушундай шартта бийлик дагы, саясий элита, саясатчылар дагы, коомчулук дагы эң негизги эмнеге көңүл буруу керек? Биринчиден ар бир жаран, Кыргызстандын жараны мен Кыргызстанга эмне кылдым деш керек, өзүнө суроо бериш керек. Биз пейилибизди оңдоо боюнча коом оңолуш өтө оор. Мына 27 жылдын ичинде кандай гана сонун программалар жазылган жок. Кандай гана сонун программаларды презентовать эткен жокпуз. Алардын канчасы аткарылды? Эң коркунучтуусу биздин бул ушу популизмге ишенип кеткен фактыларыбыз. Мына экинчи коркунуч бизге бүгүн бул диний багыттарда биз мамлекет көзөмөлгө алып атабыз. Толук көзөмөлгө алуудан жетише албай жатканыбыз бул өтө коркунучтуу. Үчүнчү коркунуч мен үчүн бул улут аралык ынтымакты сактоо. Төртүнчү регионалдык бириктирүүнүн ордуна кээ бирки талапкерлер муну бөлүп жарып аткан фактылар бар. Эми урматтуу мекендештер, кадырлуу аталар, апалар, ини карындаштар, быйылкы шайлоодо армансыз эле үгүт жүрдү. Каралоо дагы, мактоо дагы, арноо дагы мындай апогейге чыккан эмес. Ошон үчүн ар бир шайлоодо сөзсүз түрдө тандоо болуш керек. Тандоодо ар бир жаран өзүнүн жүрөгү менен акыл калчап тандаган талапкерине добушун бериш керек. Себеби ар бирибиз менин бир добушум эчтеке чечпейт дегенден алыс болуп, менин бир добушум мамлекеттин келечегине салым кошот деп добушубузду өзүбүз тандаган гана талапкерге беришибиз керек. Өзүңүздөрдүн жүрөгүңүздөр менен тандап Кыргызстандын келечегине добуш беришиңиздерди мен суранам. Рахмат маегиңиз үчүн. Урматтуу Азаттыктын угармандары жана көрөрмандары, бүгүнкү биздин конок Кыргызстандын мурдагы премьер-министри, мамлекеттик саясий ишмер Жантөрө Сатыбалдиев болду. Саламат алыңыз.